Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 21-июнь 2025-жыл, туугандар. Мен сиздерге Ош шаарына жакын эле жерде жайгашкан сатылуучу 5 соток жер участок жөнүндө маалымат бермекчимин. Кызыл китеби бар. Анан, туугандар, коммуникация боюнча сүйлөй турган болсок, бул жерде таза суу бар экен, агын суу бар экен, свет, прожектор, бүт баардыгы бар. Видеону аягына чейин зерикпей көрүңүздөр. Сатыла турган 5 соток жер участоктун баасы жана ээсинин номери азыр видеонун аягында сөз менен айтылат, туугандар. Караңыздар, үйлөрдүн саны дагы көп, беш кошкон эл. Шаарга, туугандар, жалган айтпайын, 10-15 мүнөттө жөн эле шаарга кирип барасыздар. Жүрүңүздөр, келүү жолун түшүндүрөйүн сиздерге. Машинага дагы алмашуу жолдору бар, бирок азыр, мисалы, бул жерде жер бааланып атпайбы, андан 1 сом дагы түшпөйт экен, эгер обменге боло турган болсо. А нак акчаңыздар болгон болсо, албетте эле ээси түшүрүп берет. Мен турган жер, туугандар, бул шаарга жакын эле жерде турам. Фуркаттын круговойунан сиздер Мады тарапка 3 километр жүргөнүңүздөрдө мына жак кыргыз чек, билесиздер, бул жак Ош трассасы. Сиздер ориентирди мына Кармыш Ата магазининен аласыздар. Ушул жерден сиздер жогору тарапка түп түз чыгып барыңыздар. Мен сиздерге дагы бир маалымат берем. Шаарга өтө жакын, туугандар. Мен көрсөткөн көчө менен бул жака түп түз жүрүп келесиздер, туугандар. Сиздер сол тараптан эсептегениңиздерде, бул экинчи көчө. Ушул экинчи көчөгө кирип, бир аз эле жүрүп, оң тарапта карасаңыздар, сатылуучу жер участогубуз турат. Мына, туугандар, мен айткан көчөгө кирип, сиздер бул жака бир аз эле түп түз жүрүп келсеңиздер, ушул мен айткан ушул көчөнүн эле оң тарабында жер участогубуз сатыкка чыгып аткан учуру 5 соток. Узун турасы 20га 25, көчө тарабы 20, жогору тарапка 25. Беш кошкон эл, ар ким ар тараптан көчүп келип жашап аткан учуру, жакшылап эске алыңыздар. Прожекторлор бар, кечиндеси жанып, сонун болуп калат көчөлөр. Свет бар, анан көчөнүн боюнан таза суунун трубасы өткөрүлгөн. Агын суу дагы бар экен. Кыскасы, бүт баардыгы бар. Келип, өзүңүздөр дагы келип, мындай бир таанышып, информация алып кетесиздер. Телефондо бүтө турган иш эмес. Лайктан басып, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Так, мына ушул кошунанын үйүнүн границасы башталат, анан могу кошунанын үйүнө чейин болуп калат. Ушундай. Азыр кандай кылайлы? Жогору тарапка дагы чыгып, бир көргөзүп берейин. Негизинен жакшы, могул көчө да көчөдөн бийик болуп турат, туугандар. Жамгыр памгыр, ушундай бир башка нерсе жай турган болсо, бул жакта суу деле болбойт. Суу, мындайча айтканда, коро тарапка, үй тарапка кирбейт, ошону эске алып коюңуздар. Мына ылдый тарапта боло турган болсо, эми жамандашпайсыз, жамгыр жааса, ошол жака бир аз суу агат. Бул жерде көчөдөн бийик болуп атпайбы жер участок. Кааласаңыздар, экскаватор менен жарым метр тептегиз кылып кырдырып, сүрдүрүп койсоңуздар, жериңиздер тептегиз болуп калат, туугандар. Ошону дагы эске алып коюңуздар. Эми ал жагын чөнтөгүңүздөргө карап ишти кыла бересиздер. Жер участоктун өйдө тарабына дагы чыктым. Бул жак болсо мен жанагы айткан көчө. Бул жака чыгасыздар. Могул жагында кошуналар жашайт, кошунаңыздар темир тосмо менен тосуп койгон. Бул жакта деле өйдө тарапта кошунаңыздар бар, тосулган. Могул жакта деле кошунаңыздар бар, темир тосмо менен тосуп коюптур. Кыскасы, үч тарабы ограждение болгон. Көчө тарабын эле тосуп, ворота орнотуп алсаңыздар, иш бүтөт. Могул Москвич, бул кошунасыныкы, алып кетет, кыжылат болбоңуздар. Ушундай, туугандар, менимче, түшүндүрө алдым. Баардыгы жакшы, сонун экен. Эми баасын айтайын, канча дей турган болсоңуздар, баасы 25 000 доллар, анан дагы бир аз кеми бар. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган, өзүнө чалып, сүйлөшүп, соодалашасыздар, келип көрүп кетесиздер. Баарыңыздарга ийгилик, колдон чыгарбаңыздар. Лайктан басып, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жер участоктун видеосунун ссылкасын жиберип койсоңуздар болот, алар дагы кирип көрүшсүн. Негизи азыр эми жер издегендер көп, жөнөтүп койсоңуздар, алар дагы башка бирөөгө жиберет, ошентип эле жайылып кетет. Жакшы иш кылганга себепчи болосуздар. Лайктан басыңыздар. 25 000 доллар, анан кеми бар.